Максат Давранов Сайкал Садыбакасова менен ажырашканынын азабын тартуудабы? Ырчы Сайкал Садыбакасованын мурдагы жолдошу, белгилүү теле алып баруучу Максат Давранов интернеттеги жеке баракчасына жан дүйнөсүндөгү абалын төмөндөгүдөй ырсаптар менен жарыялады. Жалган дүйнө ушундай: кээде күлүп, кээде ыйлай, өмүр өтүп баратканын сезбейсиң го байкабай. Тамчы тамчы садага. Анын бул постуна интернет колдонуучулар да өздөрүнүн оюн жазып жатышат. Көпчүлүгү ага ийгилик каалашып, кайгырбоого чакырышууда. Айрымдары Максаттын депрессияда жүргөнүн баамдашып, ар кандай сын пикирлерди жазбоону сунуштап жатышат. Белгилей кетсек, Максат Давранов жеке жашоосу тууралуу маалыматтарды күйөрмандарына жогорудагыдай посттор менен кайыр түрдө баяндап келет. Булак Барометр Чекит kg. Ырчы Добрдун жубайы экинчи баласын төрөдү. Ырчы Добр экинчи ирет ата болду. Жубайы ага кыз белек кылды. Бул тууралуу ырчы өзүнүн интернеттеги жеке баракчасына жазып, элге сүйүнчүлөдү. Сүйүнчү, агайын тууган досторум, жарым мага эми кыз бала төрөп берди. Абдан бактылуумун. Аллах Таалама миң мертебе шүгүр. Ал эми жужам, сен күчтүүсүң, мыктысың, азаматсың. Рахмат сага, деп жазып, аялына рахматын айта кетти. Эске салсак, бул ырчынын экинчи никеси. Булак Барометр Чекит kg.